Так, достор, бүгүн бизде распаковка, получается, иностранный, Европадан келди. Бул холодный кошелек, то есть акыркы неделя меня взломали, получается, криптобиржадан, пришлось мындай карта заказывать, да. Давайте посмотрим азыр. Так, вот мындай карта, Tangem Ring 10 size дейт. Получается, бул жерде эки карта болуш керек, анан бир кольцо болуш керек да. Давайте азыр ключтен ачайлы. Так, эки карта, андан кийин бир ключ болуш керек. Да, мынакей, могул ключ тоже ключ болуп саналат. Колго батат экен да, как раз идеально батат экен. Указательный палецке салынат бул. Ну, в общем, любой жака сала берсең болот. Бул холодный кошелектун сид фразасы ушул жакта болот да. Так, плюс еще бул жакта ичинде дагы дополнительно эки карта болот. Мынакей, бул жакта код болот, ушул кодду активировать этиш керек. То есть холодный кошелек приложение установка болот, и получается, бул карталар менен сен перевод, криптовалютаны чыгара албайсың да. Холодный кошелек ошонусу менен плюс да, удобный, сид фразаларды жазып эме кылбайсың. Так, вот инструкция тут еще есть. В общем, все ушул эле. Сиздер дагы заказ кылыңыздар, если крипто инвестиция кылсаңыздар, криптовалюта менен заниматься этсеңиздер, ушундай нерселер керек болот обязательно. Вот Тангем деген ушундай бир современный, стильный да. Все.